Саламатсыздарбы? Сатыла турган бир бөлмөлүү батир бар экен, ошону сиздерге көрсөтүп коелу. Даярсыздарбы? Оштогу Макаренкодо жайгашкан, тагыраагы Монуев көчөсү, Визион курулуш компаниясынын жаңы көп кабаттуу үйүнүн үчүнчү кабатында жайгашкан. Бул жерде, мына, көрүп турасыздар, эки имарат катар жайгашкан. Ош мамлекеттик университетинин искусство факультети. Нар жагында Келечек базар бар, Келечек базардын унаа токтомосу. Ылдый жагында болсо Пекин, Тынчтык соода борборлору бар. Бул жерде болсо ошо Тынчтык, Пекин жака өткөн көчө, ошол жактан бурулуп кирет. Визион Групп курулуш компаниясынын көп кабаттуу үйлөрү. Буга чейин, мына, Визион Групп эки үйдү курган, ошонун жанына дагы эки үйдү маңдай тескей куруп баштаган экен. Мына ушул блогу эртерээк бүтүп атыптыр. Бул жакта болсо, мына, дубалдарыны урганга, көрүп турасыздар, ушу Өзбекстандын Ютонг компаниясынан автоклавдык газоблокторду дагы алып келип түшүрүптүр. Ички шыбактары жасалыптыр, электромонтаждары жасалыптыр. Азыр биз үчүнчү кабатка көтөрүлүп чыктык. Бул жакта болсо, мына, эки лифттин орду, эки лифт катар жайгашкан. Менимче, бул көп кабаттуу үйдүн жалпы кабаты бир 10-12 кабаттуу болот экен. Бул жака киргенде, мына, коридор, оң жакка жүрөбүз, сразу эле ушул жерден киребиз. Мына ушул батир, туугандар. Кана, куш келдиңиздер! Кирип келдик. Киргенде, мына, сол тарапта, көрүп турасыздар, баягы шкаф койгонго орундугу бар. Бул жер эми коридор. Батирдин жалпы аянты 47 чарчы метр, бир бөлмөлүү батир, 47 чарчы метр. Баасы 38 000 доллар, бир аз кеми бар экен. Көп болсо бир 400-500 доллар түшүп бериши мүмкүн, андан ашык түшпөйт экен. Болушу ушу айтылышы 38 000 доллар, 47 квадратты. Шыбагы жасалган, электромонтаждары, мына, жасалган. Бул жерде көрүп турасыздар, ушу бүт чубалгыларны тартып, ушул жерге чыгарып койгон. Бул жерде, мына, чоң эшиги. Эшиктен киргенде бул жакта ушу чоң бөлмөсү, залы да ушул, жатак бөлмөсү да ушул. Узундугу бир 6 метр, туурасы бир 3,5 метр чыгат. А бул жакта болсо, мына, терезеси күн чыгыш жакта жайгашкан. Мына, бул Монуев көчөсү, сол жагы жогорудан Масалиев проспектисинен кесилишип, түз ылдыйга өтөт. Бул жака түшкөндө, наркы бетте болсо, билесиздер, Ак Буранын наркы бети Наваи паркы. Ушул жер, туугандар, үчүнчү кабатта. Бул эме зал, чоң бөлмөсү. Бул жакта болсо дагы бир бөлмөсү бар. Бул жагы ашкана, келе бериңиздер. Мына, ашканасы, мына, төрдө жайгашкан. Ашканасы дагы чакан, узундугу бир 4 метр, туурасы бир 2,5 метрдин тегерегинде чыгат. Бул жагы эми ашкана зонасы эмерээк ушул жака болот. Мында болсо жанагы дымоход, вытяжкалары ушул жагында жайгашкан. Бул жерден болсо түтүкчөдөн, атайын ушу тешиктен жана канализация, таза суу, газ трубаларын тартып чыгып беришет. Бирок электромонтажы толук, мына, жасалган. Мунун дагы терезеси ушу күн чыгыш тарапта, тагыраагы күнгөй бет жакта деп койсок болот. Бул жакта болсо эки санузели катар жайгашкан. Караңгы болгон үчүн мен фонарикти жандырам. Бул, мына, ванна душ болот. Бул жакта болсо ажатканасы, унитаз менен чакан раковина коюлат. Ушул эми, туугандар, батирдин жалпы аянты 47 чарчы метр, баасы 38 000 доллар, кеми бар. Эгер жаккан болсо, экрандагы номерлорго чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Келечек базарына жакын, Пекин, ЦУМ, бул жагы, мына, Ак Бура дарыясы, Наваи паркы, нар жагы Араванскийге жакын, бул жагы облустук клиникага, Дом бытага жакын. Негизи ушул жерде мынандай соода борборлору бар, бизнес борборлор бар, соода күркөлөрү, соода точкалары бар, билесиздер. Банктарга, мектеп, бала бакча деген социалдык объектилерге жакын. Анан транспорт эми бул жерден шаардын ортосу болгон үчүн маселе болбойт. Буюрса, айтып жатат азыр Визион Групп курулуш компаниясы дагы мындан башка көп кабаттуу үйлөрүн өз убагында бүтүрбөй, бир аз сөз болбоду, интернетке чейин чыкты, ону ачыгын айтыш керек. Бирок азыр бизди алып келген бул батирдин ээси айтып жатат, курулуш компаниясынын жетекчилиги жаңы алмашып, ушул үйдү, ушул блокту ушул жылдын аягына чейин тапшырып бергенге аракет кылышат экен деп айтты. Бул аманат сөз. Аллах таалам аларга күч кубат берсин, өз убагында бүтүрүп, ушу батир ээлерине тапшырып берсе, жакшы болот. Эмнеси болсо да, мына, көрүп турасыздар, батир бүтөйүн деп эле калыптыр, шыбалыптыр, электромонтаж жасалган. Тиги эшигини коюп эле, бул жака терезесин коюп берсе болду экен, отделкасын баштай берсеңиздер болот экен да. Мен анда жыйынтыктайын, аманчылыкта көрүшөлү. Видеону бөлүшүп коюңуздар. Батир керек болсо, бир бөлмөлүү, 38 000 доллар, 47 квадрат, Оштун эң сонун жеринде. Ассалам алейкум.